La talimo fıldanlıkta Хамид Ходай өзү сокку жолдошу ыктымал жана Назар калыс 5 кадам артты көзөй оюнчуну таштатты жана дал ушул 5 кадамдан кийин Хамид Ходай өзү жолдогон сокку менен эсепти теңеди. Эсеп 1-1 ардактуу мекендештер жана Мүлкөт Мурас командасы стандарттык абалдан гол жолдогон жетчи алды. Хамид Ходай жана Мурастын буйрмандары азырына шаңдуу сүрөндү алды. Биз болсо мындан аркы жүрүштү байкайбыз. Кантсе дагы дал ушул азыр Газпром спорт комплексине күбөлүүчүлөр батпай туруп, керек болсо ушул камеранын алдынан баштап мына менин алдыма чейин